Ассалому алейкум, урматтуу Учкун Медиа Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Сиздер каналдын базар баасы бөлүмүн көрүп жатасыздар. Бүгүн 2020-жылдын 15-ноябры, күнгө жекшемби. Биз азыр Учкун айылында жайгашкан Учкун мал базарынын маңдайында турабыз. Бүгүнкү күнгө болгон малдардын, жалпы малдардын баасын чогуу билели. Урматтуу достор, биз сан уйларды тарттык, азыр эми букаларды тартканы кетип атабыз. 1 жашар, 1,5, 2 жашар букалардын баасын сурайбыз. Азыр ушул кара буканын жашын, баасын сурайбыз. Ооба, канча жашар, канча тиш? 2 жашар болгону жок, 1,5 жашар. 1,5дан өткөн. Өткөн. Бака деген да. Бака дегенибиз өзүбүздүн кыргыз. 2,5 жашар, 3 жашар кылып сата турган экен да, значит. Албетте. 1 жыл багыш керек экен. Баасы канча, аба? Баасыны 100 000 дейбиз. 100 000 сом дейт. Сураштыбы, канчага сурашты? Сурашты, 85ке. Бербедиңиз 85ке. 85 000 сомго бербептир. Өзү негизи мындай жалтыраган бука экен, бакса дагы семиргидей. Албетте, алган адам барака кылат. Жакшы сатып алыңыз. Ушул герафорд бука 1 жашка толо элек экен. Баасы канча дедиңиз да? 110. 110 000 ками бар дейт. Канчага көтөрдү базар? 95ке. 95ке сатпай коюптур. Накта порода дейт, аралашпаган. Ушул түсү өзгөчө буканы 2 жашар дейт, 92 000 сом дейт. 1,5 жаштан чоң көрүнөт. 73 000гө сатылды ушул бука. Ушул териси, жүнү өзгөчө бука торпок экен. Бул өзү бука менен тең экен, бирок 6 айлык экен. Азыр баасын сурайбыз. Баасы канча, аба? 80 000 сом, 6 айлык. 1 жашар торпоктой бар экен, бирок породасы өзгөчө экен, ошон үчүн чоң. Жүнү дагы өзгөчө, башкача да. Наркычы, кызыл? 80 000. Канча айлык? 1,5 жашар. Нол 1,5 жашар экен, наркы 6 айлык экен, бирок экөөнүн бою бирдей. Бул бирок арзан экен. 80 канча дедиңиз? 80 000. Нол биринчи турган 2 жылдык экен, 2 жашар. Бул жагындагы 3 жашар, 3 жашар экен. Азыр баасын сурайбыз. Ака, 3 жашары канча? 90 000. 90 000. 90 000 сом дейт. 83 берип атат. Мынаучу 2 жашар? 80 000. 80 000. 80 000, 90 000 сом. Канчага көтөрдү, ака, базар? Базар 155 берип атат. Экөөнө 155 дептир, бирок туура келбептир баасы. Ушул бука 60 000 сом дейт. Жашы 2 жашар экен. 2 жашар, 60 000 сом. Ушул эки кызыл буканы болушу 85 000 сомдон дейт. Мына экөөнүн баасын айтып коеюнчу, ака, токол окшойт. Болушу 90 000 деп. Болушу 90 000ден дейт. Жашы канча? Жашы 2 жашта. 2 жаштан, болушу 90 000 сомдон дейт. Токол. Ушул экөө 90 000 сомдон дейт. Породасы ангус экен. Ушул ала торпок 1 жаштан өткөн. Баасы 65 000 дейт. Канчага сурады? 60. 60ка бербей койдуңбу? 60ка бербептир. Улбай атат, өзү жакта. Мынау биринчи турган 65 000 дейт. Мына экөө 70тен дейт. Мен тартайлабай болуп тартып. Ооба, 1,5 жаштан өткөн, а? 1,5 жаштан өткөн. Биринчи турган 65, мына экөө 70 миң сомдон. Ушул жаш торпок букалар, өгүздөр. 1 жаштан өткөн өгүздөр. Төртөөнү канча дейт? Канчага бербедим дедиңиз? 210 миңге. 210 миңге бербепти төртөөнү. Мына экөө кичине экен. Мына экөө чоңдон. Мына бөлүп сатканда канча экен мына? Экөө 55тен, мына 60тан. Мына эки кичине 55тен, мына эки чоң 60 миң сомдон дейт. Ушул жаш торпок 54 миң сомго алыныптыр. Бирок мындай сымдуу торпок экен, семиз. Жүнү жалтырап көрүнүп турат семиздиги. Ушул торпок февралда 2 жашка толот экен. Баасы 53 миң сом дейт. Жаш торпок. Ушул эркек торпоктор 68 миң сомдон сатылыптыр. Үчөө 68 миң сомдон. Ушул торпок 1 жаштан өтүптүр. Баасы 50 миң дейт. 1 жаш 3 айлык экен примерно. Ушул 1,5 жашар бука баасы 58 миң дейт. 58 миң, а? 58 миң дейт. Ак торпоктун баасын айтып коюңуз, ака. Баасы 46 миң, ками арзан, ками бар дагы, эмне? 46 миң ками бар дагы. Жаш торпок. Семиз буга. 46 миң ками бар. Көргөм. Канча айлык? Бу 1 жашар, 1 жашар. Учкун медиа каналы. 1 жашар торпок. 46 миң ками бар. Ha, şunu 46 миң, мынабу? Өкөнөм, көргөм. Канча булар, ака? Өкөнөм, 100 берсең болот. Экөөнө 100 дейт. 90 миң берип атат, үкөм. 90 миңге бербей атыптыр, значит. 90 миң берип атат, ака. Канчага бересиң? Ака. Ака, 100 эле ками бар. Сураң, сураң, базар. 88 Учкун медиа. Ушул эки торпоктор алуу азыр торпок ээсинен угабыз. Канча, ака, айта бериңиз? Боло турганын сурайсыз дечи эми. 50тен кеми бар деп атам. 50 миңден кеми бар дейт. Канча айлык? 1,5 жаштан да. 1,5 жашка жетип жете элек да. 1 жылдан өткөн. 1 жыл 3-4 айлыктар. Şakan alanı aldın mı? 52 миң сом дейт. Ушул 1 жашар торпок 40 800 сом дейт. Мынакей достор, 1 жашка жетпеген 7-8 айлык, 9 айлык торпоктор 32 миң сомдон дейт. Бул торпок болсо 6-7 айлык экен, 30 миң сом дейт. Мына биринчи турган кара 1 жаштан өтүп калыптыр, 42 миң сом дейт. Мол экинчи турган 40 миң сом дейт. 1 жашар бала ойноп калыптыр. Мол экөө. Мыналар 30 миң дедиңиз, а? Бул 30 миң экен. Сиздики чага? 5 миңден. Канча айлык? Жылдык? 9 ай. 9 айлык. 9 айлык торпоктор 45 миңден дейт. Жароозон болот экен. Баасы канча болуп тур, ошону айтыңыз. Баасы 20, 30, канча, 28 деп атасың, а? 30 камы бар. 30 ками бар экен. 30 ками бар, 28 бересиң. Сүйлөшөбүз. Эркек, ургачыбы? Ургачы. Ургач экен. Ургачы, көк.